Территориясын алганыбызда гектарлар 15 иштеп, 11 метр ичип атат мына жер. 11 метр ички. Ооба, ички. Мына жерден келгенде эле экинчи үй. Бул жерде жалпы 28 үй болот. Мынаны карасак, 13 метр. Биз бул 28 үй менен иштегенбиз да буга чейин. Булар толук макулдук берген, мына жол үчүн биз эми мамлекеттик кызыкчылык беребиз деп. Ошондуктан биз багытты эле ушулар менен иштеген болот да азыр. Анан мына 11 метрге архитекторлор кыдырып, баардыгы менен ар бир үй, кожолукту аныктап чыгышты. Кээ бир жерде 14,5 метрге чейин кирген жерлер бар. Мынаны буздуруш керек, мынау муну буздуруп, ушундай эмелердин жумуштарды жүргүзүп, анда мына дарактарды алып, кичине бул жака кеңейтип жолду. Могуларын алып, могу жерде эми бул эми мааниси деле жок, туурабы, кожолугу? Ооба, ушундай өңдөнгөн. Мына жерде чарбалык курулуштар бар да, ошолордун баардыгын алдырта бербейлиби. 28 үйдүн деле үйлөрүн таштап, жилойлорун таштап, дарак, знактарды алып, анан могу пристройкаларды деле алдырта бербейбизби, ал эми үй эмес да. Мынаны дагы жылдырып коюш керек мына дарактар ошол телеком ошондо мына бир жакынга алып кетсе болбойбу могу? Жок, проект ушундай да. Проект 4 болсо. Сиздердин тиги жолго жараштырып алып продолжение. Бүгүнкү күндө проект общественный документациясынын баардыгын эске алып жатат, туурабы? Выностун баардыгын эске алып. Ал жерде электричество бар, газ бар, берки суу бар дегендей. Ошонун баардыгын вынос кылгандан кийин ал сумма чоң, эбегей чоң болуп чыгат. Анан аптада Токтогул айтабыз да, мынакей, мындан арыкта көпүрөнү дагы, жолду дагы ачып салыңыз. Көпүрө дагы ары карай жергиликтүү тургундар, бул жерде 28 үй деп биз аныктаганбыз. Проектке тиешеси бар үйлөр, кожолуктар. Эми бизди да туура түшүнүп мамиле кылгыла. Ооба. Биз сиздерден өтүнүп атабыз, ооба. Мынабу эми турак жасап турган турак жайыңарга биз эми кызыраат кылбайлы. Бирок мына опораларды алып атат, газды алып атат, мына ушуга кошо жардамдашып, өзүңөрдүн чарбалык курулуштарыңардын баардыгын тең бузушубуз керек азыркыдан даярдап, туурабы? Анан эми компенсация боюнча мынакей биздин долбоорду долбоорлойбуз. Бул жерде ошол независимый оценщик деп коет, ал кишилер ар бир кожолукка кирип, ал эми өзүнүн баасын берип чыгат. Ошондой эле өкмөттүн токтомун, долбоорун токуп, андан кийин анан компенсация жөнүндө маселе болот. Ага чейин азыр тилибизди угушуп, бири бирибиздин мына жерде 28 үй Жашап тура берет. Ооба, анан Зимний период. Ооба, алып чарбалык курулуштарыңарды алып коюңуздар, э. Бул жерде айыл өкмөт, мынакей, Дастан айыл өкмөтү болуп, мынакей, ушул жанагы независимый оценщик менен баскандан кийин анан ошо менен аныкталат. Кээ бирөөлөр бүгүн неудобство деген маселе бар эмеспи? Эгерде сиздерге, кожолукка неудобство болуп калса, биз жер тилкесин карайбыз. Эгерде биз кичинекей 2 сотый, 1 сотый жерин алып койсок, анда дагы бир башкача. Ар бир кожолукту мындай индивидуально карашыбыз керек да. Ал бул жерде мен берем деп койсок, кичине сөзүм ача чыгып калат. Карап атканда ошону биринчи. Азыр ушул жерде айыл өкмөт, аким, мына мен ыйгармыктуу өкүл, президенттин өкүлчүлүгүндө биринчи орун басар, мына баардыгы барып, ар бир үйдүн кожолугун өзүнчө карайт. Мындай жалпысынан караганга болбойт бул жерде. Bizda hokimlardan shuncha bo'lyapti. Mana Tushunib atamiz. Uyni ichidan hisoblanganimi yo tashqarini uyni ichidan Тетиги hisoblangan. Дубалыңыз турбайбы, ошондон ары карай эсептелген. Мына жерде газ менен иштеп, газдын да выностору бар экен. Ошонун бүт тең алдырып керек. Биз азыр жерге жолду кеңейтип берип, мына жерде учурумдук ремонттон чыгарып берели деп атабыз. Мына ушундай тапшырмалар болсун, а параллельно проект экспертиза өткөзө берсин. Бул киши өзүнүн заключениясын берсин бияка, ошону өткөзүп. Эме, биздин балдар менен иштесеңиз. Болду. Мындай эми сиздер кабатыр болбоңуздар биринчиден. Кабатыр болобу ушу бала? Министр мырза. Жок, ошол азыр жакырып атат. Министр ошол жака атайын келдик. Анан Бала. Сиздердин да үйдөгүлөр бияка чыгып сүйлөштүк ошол. Endi xotinlar bormadi, biz bormadik. Bormadik. Азыр мына жолду жөн гана кеңеши маселесин сүйлөштүк. Ошон үчүн биз сиздерден суранып атабыз, бизди туура түшүнүп мамиле кылыңыздар. Биринчиден, биз мынабу жолду кеңейтип, мынабу көрдүңөрбү, бак тактарды алабыз, мына жолдорду кеңейтебиз. Силердин үйүңөргө тийбейт, бирок эгерде сиздердин чарбалык турмуштарыңар чыгып кетсе, ошонун баардыгын жылдырып тургула деп. Андан тышкары газды жылдырабыз, опораларды, телекомдун баардыгын жылдырабыз деп. Жылдырабыз.